биз көп кабаттуу үйдө турабыз. Биздин уруксатыбыз жок эле короого бир жаран дүкөн салып алды. Бул иш аракети мыйзамдуубу? Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2013 жылкы токтомунун негизинде бул көп кабаттуу үйлөрдүн айланасында кандайдыр бир курулуш иштерин жүргүзүүгө тыюу салынат. Ал эми ошол эле мезгилде көп кабаттуу үйлөрдүн айланасы бул ошол үйдө жашагандардын жеке менчиги болуп ошол үйдө жашаган жашоочулардын жеке менчиги болуп эсептелет. Эгерде кандайдыр бир курулмаларды жана ошол домго керектүү нерселерди куруу боло турган болсо, ошол көп кабаттуу үйдө жашаган жашоочулардын бардыгынын макулдугунун негизинде гана ишке ашат. Карызга алынган товарды канча күндө кайтарып берүү керек? Бул керектөөчүлөрдүн укугун коргоо жөнүндө мыйзамдын талаптарына ылайык, бул 14 күн ичинде сиз алган товарды кайтарып берсеңиз болот. Эгерде алган товарыңыз кайтарылбаса, ал боюнча сиз сотко доларсыз менен кайрылсаңыз дагы анын негизинде чечилип берилет. Мен бир таанышыма белгилүү мөөнөткө карызга акча берген элем. Ал мөөнөтүнөн өткөрүп акчамды кайтарбай жатат. Эми аны кантип мыйзам чегинде өндүрүп алууга болот? Каз акча боюнча бул Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин талаптарына ылайык 225 жана 226 беренесинин талаптарына ылайык сиз карыз акчаңызды сот аркылуу өндүрүп алсаңыз болот. Бул боюнча Кыргыз Республикасынын жарандык процессуалдык кодексинин 2017 жылдын 1 июнь күнү өзгөртүү жана толуктуулор киргизилген. Анын негизинде сиз эгерде карыз акчаңызды ала турган болсоңуз, мамлекеттик алымды биринчи төлөп, анын негизинде сиз сотко арыз менен кайрылсаңыз, соттук териштирүүнүн негизинде сиз карыз акчаңызды кайтарып алсаңыз болот.